краткие сведения и муса пайғамбар алейхиссалам туралы қысқаша баян 19 шы ақырқы серия муса алейхиссалам жана харун алейхисаламдын өлүмү туралы қысқаша баян муса пайғамбар алейхисаламдын өмірі ақырлап қалғанда, аға адам түспөлүндө болып, өлүм периштеси келет ал пайғамбарға өз егенге жооп бергін дегенде муса алейхиссалам аны бет талаштыра уруп көзүн чыгара қояды. Азраил периште Аллаха барып болгон окуяны айтып сенің құлың өлгісі келбей атат деп даттадат жалуясь что его раб не желает умирать аллах вернул аллах таала азраил периштенин көзүн қайтарып берет дагы ал аллахтын буйругу менен муса алейхисаламга қайра барып алаканың менен буканын тулку боюндагы канча жүндү ууштасаң дагы алдыда ошончо жыл жашайсың дейт муса алейхиссаламдын андан соң эмне болот деген суроосуна өлүм периштеси андан соң баары бир өлүм келет деп жооп берет муса алейхисалам өлүм баары бир келерин түшүнүп каза болууга макул болот айта кетчү нерсе буга чейин өлүм периштеси көзгө көрүнүп эле адамдардын жанын алып кетчү а түгүл адамдар ачык эле так ошол өлүм периштеси жанды алат деп билишчү өлүм периштесинин муса алейхисалам менен болгон окуядан соң аллах Азраил периштени көрүнбөс кылып койду андай окуя болгон эмес мен ага ишенбейм деп бидаатка алдырган адашкан адам гана ошентип айтат деп пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейки вассаламдын хадистеринин биринде айтылган вахб разиалх анху айткан башка версия боюнча муса пайгамбар алейхи кай бир жерде периштелердин чогулганын көрүп аларды таанып жакын барат дагы ал жерде эмнеге жыйналышканын сурайт көрсө эч бир жан эзели көрө элек адаттан тыш таң каларлык жыпар жыт аңкып жыттанып турган кабыр казып атышкан болот аны билип таңданған муса алейхисалам бұл кабыр кимге таандык экенин сұрайды. Бұл кабырды биз аллах аябай урматтаган ардактуу құлы үшін казып атабыз дешет периштелер муса алейхисалам ал бактылуу инсан ким болду экен деп ак ниети менен ичи ачышып суктанат а сен кокус ушул кабыр сеники қалаған жоқсың бұ деп периштелер сұрағанда муса алейкхиссалам ооба қалайым деп жооп береді қабырда жату қандай екенін бир байқап жатып көргін анда деп сунушташат периштелер муса алейхисалам қазылған кабырга түшүп ұзатасынан қапталдай жатады дагы аллахка қайрылып, жеңіл дем шығарып анан дароо жаны үзіледі периштелер аны ошол қабырға көмүшөт ал эми бир тууганы харун алейхиссалам ага чейин эле каза болот анын кантип өлгөнүн кыскача баяндап өтөлү бир ирет эки ага ини сейилдеп жүрүшүп анан бир үңкүргө киришет харун алейхисалам мына ошол үңкүрдө каза болуп калат муса алейхисалам аны ошол жерде көмүп үйүнө кайтат ошондон кийин исраил калкы муса алейхисаламды харунду сен өлтүрүп койдуң деп күнөөлөөгө өтүшөт негизсиз күнөөлөп айгак кылып жаткан элдин мунусун көтөрүү муса алейхисаламга аябай эле оор тийип ал аллахтан жардам бергиниң деп суранат ошондо аллах ва таала ошол исраил калкы менен бирге бир тууганың харундун кабырына барыгын мен аны тирилтемин дейт муса алейхиссалам исраил элин ээрчитип алып баягы үңкүрдөгү харундун кабырына барышат мүрзөнүн жанына келип муса алейхиссалам өз бір туғанын үн салып чақырат. Аңғыча харун алейхисалам жерден суурулуп өйді болып, басындағы топырақтарды көйіп тұра келет ошонда муса алейхисалам айтсаң мен сени бе деп сұрағанда, баардыгынын көзүнчө харун алейхиссалам аллаха ант берем жок деп жооп берет ошентип исрайил калкынын күмөнү жоголот араис китебинде мына ушинтип айтылган урматтуу достор бул тасма бізге каржылай акча которуп жаткандардын колдоосу менен чыкты ушул тасманын келечекте канча адамдар көрсө ошол көрілген ар бир мүнөтү үчүн бизди колдогон катталуучулар үчүн эселеп сооп жазыла берсин иншаллах